Мындан ары депутат Алмамбет Шыкмаматов атамекен фракциясынын лидери болот. Мындай чечим бүгүн фракциянын кезексиз жыйынында кабыл алынды. Анда Өмүрбек Текебаевдин лидерликтен баш тартуу арызы каралган. Текебаевдин арызында алдыда чоң саясий окуялар тургандыгына байланыштуу лидерликтен баш тарта тургандыгы жазылган. Фракциянын депутаттары лидерликке Алмамбет Шыкмаматовдун талапкерлигин бир ооздон колдошуп, партиянын жетекчиси кылып шайлашты. Буга чейин Алмамбет Шыкмаматов атамекен саясий партиясынын лидеринин кызматын убактылуу аткарып келген. Эскерте кетсек, 16 августта 1 май райондук соту Өмүрбек Текебаев менен Дүйшөнкул Чотоновду 8 жылга эркинен ажыратып, мүлкүн мамлекетке чегерүү жана бошотулгандан кийин 3 жыл мамлекетке кызматта иштебөө тууралуу өкүм чыгарган. Бул чечимди Бишкек шаардык соту кечээ 2 октябрда күчүндө калтырды. Жактоочулары бул чечимди жокко чыгаруу өтүнүчү менен Жогорку сотко кайрыла турганы белгилүү болду.